Ассалам алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Жанатбек Кейжи, Базар Кабар каналы. Туугандар, бүгүн сиздерге 30-июнь күнкү түштөн кийинки рубль курс бааларын көрсөтүп беребиз. Кыргыз элим, биз менен болуп, каналга катталып, лайк басып, коңгуроочаны эзип коюңуздар. Туугандар, сүйүнчү, рубль көтөрүлүп жатат. Видеону түрдүрбөстөн акырына чейин көрүңүздөр, түшүнүп аласыздар. Көбүңүздөр түшүнбөй атасыңар, туугандар. Анан айта кетчү нерсе мындай: лайк басып, туугандар, көбүңүздөр лайк баспай, катталбай көрүп атасыңар. Катталып, коңгуроочаны басып коюңуздар, видеобуз биринчи болуп сиздерге барат. Түрдүрбөй көрүңүздөр. Рубль көтөрүлүп калды түштөгүгө караганда, эртең мененкиге караганда 1450 болуп калды, туугандар. Кечегиден бери кичине түшкөн болчу. Мына, туугандар, 1450. Анан айта кетчү нерсе, бизде аялдар үчүн марафон башталды. Эжелер, карындаштар, баарыңыздар арыкташты кааласаңыздар, жазыңыздар, сиздерге өтө чоң жардам берет. Ватсаптан жазыңыздар. Анан, туугандар, мына айта кетчү нерсе: рубльдүн курсу Россиянын банкынан берилет, туугандар. Бүгүн Россиянын банкында 1520 деп көрсөтүп атат. Бул эртең же бүрсү күнү Кыргызстанда көрсөтүлөт, туугандар. Россиянын банкы көтөрүлүп атат рубльдү, алардын акчасы болгон үчүн, туугандар, көрүп атасыз.